Кыргызстанның паспорты элералык издөөдө жүргөндөр менен кылмыштуу топтордун мүчөлөрү оңой ээ болгон документке айланды. 6 жыл мурда Бишкекте грузиялык мыйзамдагы ууру Ильяс Самсоня кыргызстандык паспорт менен кармалган. Казакстандын бийлиги издеп жүргөн качкын олигарх Мухтар Аблязовтагы биздин өлкөнүн документин алганы белгилүү. Бирок ал окуялардын баарында эски үлгүдөгү паспорттор колдонулган. Ал эми Интерпол аркылуу элералык издөөгө алынган Тажикстандын экс-депутаты Низомхон Жураев жакында эле Украинада кармалып, ал кыргызстандык паспорт менен башка өлкөгө качып кеткени белгилүү болду. Болгондо да анда биометрикалык паспорт табылган. Ички иштер министрлигинин криминалдык милиция кызматынын маалыматына караганда 2014 жылы мамлекеттик каттоо кызматынын Сузак райондук бөлүмүнүн адиси ага эски үлгүдөгү паспорт берген. Былтыр кылмышка шектүү делген жаран документти Ысык Көлдүн Балыкчы шаарынан жаңы үлгүдөгү паспортко алмаштырган. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий. Эң негизгиси биометриялык паспорт берилгенде ал жарандын биометрикалык маалыматы такталган эмес. Документ таптакыр башка адамдын атына жазылган, бирок андай киши жок болуп чыкты. Паспортка түшүрүлгөн сүрөт эл аралык издөөгө алынган жарандыкы экенин көрүүгө болот. Криминалдык милиция кызматы бул окуяга мамлекеттик каттоо кызматынын адистеринин тиешеси бар экенин аныктаган. Буга байланыштуу кылмыш иши козголду. Ички иштер министрлиги жасалма документ даярдоо, ал эми башкы прокуратура кызматтык абалына кыянаттык менен пайдалануу, мыйзамсыз документ берүү беренелери боюнча иш козгоду. Бул ишке катыштыгы бар деген мамлекеттик каттоо мекемесинин бир кызматкери кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Подозрению совершения преступления задержан главный инспектор отдела. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Жалал-Абад областынын Сузак районунун халыкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаментинин бөлүмүнүн инспектору кармалган. Учурда иликтөө иштери уланууда. Бул ишке катыштыгы бар деген башка адамдарды да текшерүү иштери жүрүп жатат. Тажикстандын экс-депутаты жана Исфарадагы химиялык заводтун мурдагы башкы директору Низомхон Жураев өз өлкөсүндө оор кылмышка шектелүүдө. Ал уюшкан кылмыш тобун түзүүгө айыпталып, Тажикстандын башкы прокурорунун орун басары Толип Бобоевди өлтүрүү, мыйзамсыз курал сактоо, 16 мамлекеттик объектини мыйзамсыз менчиктештирүү боюнча шектелип келет. Тажик тергөөчүлөрү бизнесмен салык төлөөдөн качып, жалпысынан 11 миллион доллар кымырып кеткенин айтышууда. Мындан көп өтпөй ишкердин дайыны чыкпай 2014 жылы жоголуп кеткен. Ыкчам иликтөө кызматкерлери ошол жылы ага кыргызстандык паспорт берилгенин аныктап чыгышкан. Эң кызыгы, анын колуна тийген биометрикалык паспортту алуу оңой эмес. Ал үчүн мамлекеттик каттоо кызматынын маалымат базасына манжа изи берилиши керек болчу. Бул тажиктин жараны 2014 жылы ошондой таап паспортту жоголгон паспортту таап алып, ошол паспорт сого кайрылып паспорт алганда. Ал эми 90 ал паспорт башка Кыргызстандын жаранына тиешеси таандык болгон. Анын аты Моминова Замира деген аялдык болгон. Ал аялды биз түнүккатта жазып алганыбызда ал айтты ал паспортун жоготуп койгон деген болчу. Анан бул тажик жараны Долотбек Ибрагимжановмун деп ошол паспорт аты жөнүн жазып ошентип паспорт алганга. Ички иштер министрлигинин криминалдык милиция кызматынан билдиришкендей, жаңы үлгүдөгү паспорттарды мыйзамсыз берүү боюнча бир нече факты бар экен. Азырынча укук коргоо органдары алар тууралуу маалымат такталып бүтмөйүнчө комментарий берүүдөн карманышууда. Нурзада Сыдыкбекова, Анастасия Соболева, Эрлан Кемелбеков, НТС.